Бул өкмөттүн астында комиссия по госязыку деген бар, туурабы? Ошол комиссия госязыкка канча каражат бөлүнгөн? Бул мындай да, адамдын көркү акыл да. Адамдан акылы качып кутулбайт, бирок шарт түзүш керек мамлекет тил боюнча. Эмне себептен суроо атам? Бизде Кыргызстанда 14 мектептер бар. Биздин мен туугандарым, дунгандар жашап атат. Ушул мектепте мамлекет тил өнүкпөйт. Канча жылдан бери мен суратсам, ошол эле китептер, эски программа жөнөкөй жок. Ошол комиссия эмне кылып атат? Ошону өзгөчө көңүл буруңуздар суранам да, сиз кандай ойлотасыз? Биз сиздин 14 мектепти жана бөлөк мектептер кыргыз тилине муктаж болгон баарын толугу менен жабабыз. Азыр Учкунга атайын Германиядан оборудованияны заказ кылып бүттүк. Отборго барып келишти. Буюрса жаңы жылдан баштап китеп проблемаларын чече баштайбыз. Биринчи кезекте ошо кыргыз государственный тилде чыккан китептерди басууга ниеттенип атабыз. Мин образование даяр болуш керек да. Айрым авторлор биз бербейбиз деп көбүрөөк акча сурагандыктан азыр переговорлор көбүрөөк жүрүп атат да.